Борбор қала тұрғындары үшін маршруттық бустар жеткіру қызметін мықты атқарады. Бірақ анымен қатар такси қызметін қолданған жарандар да бар. Ақырғы жылда такси тарифінің қымбаттасы қарапайым халық үшін қиыншылық жаратып жатады. Бұл турасында ел өкілі Марлен Маматалиев жоғарғы кеңестің жиынында да көтеріп, қарау керек деген белгіледі. Такси мәселесі де, ошол Яндекс мәселесін де мен бір рет көтеріп кетейін дедім өле. Тілекке қарсы башында баштағанда 80 сомдан баштады, азыр мына 400 сом, айрым жерлерде 500 сомға чейін жетіп отыр. Тілекке қарсы бүгін час пик уақыттарда 350, 400, 500 сомға чейін болған оқиғалар бар екен. Аны теріштіріп атайын, ел қайрылып, мына бір топтағы өзімдегі ошо таксилерге чалып сұрап, ошо негізінде ғана сұныш бердім да. Дағы бір сұнышымдың ошол бүтін бір себебі, мен бұға чейін ошол Яндекстен іштеп атқан ішмелдерін қарап шығып, ошол миллиард сомдан сыртқа шығып кеткенін анықтап, дәлелдеп, атайын үкіметтің жиынына шейін қатысып барып, сұныш қылып, ал сұнышым өтіп, Минтранс ушул канчалаган бизде мына өзүбүздүн автовокзалдарыбыз турат, чирип жатып. Төлөгөн суммасы 3 миллион сом экен болгону жылына. Бирок ошолорду атайын ушул электромобилдер үчүн станцияларды курса, керек болсо такси ачса, ага ушул франшиза атайын карта эле керек, калганы эл өзү эле алып кете турган механизмда. Суучач Бабыкеева Бишкек шаарынын тургуну. Буга чейин ата-энесинин үйүнө дайым такси менен барып келчү. Ошондо көп болсо 150 сомдун тегерегинде гана сарптачу. Азыр ошол эле аралыкка 300 сомдун тегерегинде төлөгөндүктөн маршрутка менен барып келгенди туура көрөт. Жарым жыл мурун эле арзаныраак баада болчу да. Мисалы 6-чы микрорайондон өзүмдүн ата-энеме барган жерге мен бир 145-160 сом менен жетип калсам, азыр бир 300 сомго жакындап кетип атат да, 280 сомго чейин барчы. Ошол эле аралыкты мисалы 6-чы микрорайондон политехке чейин 100 сомго жетсең, азыр 200 бирдеме болуп кетип атат. Ошол эле кымбаттаганы болбосо Яндекстин мындай эмеси жакшы да. Карларды тейлегени жакшы, убагында келет. Эме байланышта болушат, такай бир нерсе салбайсаң дагы карап турасың, баягы приложениясы деп коетторчу айтканда. Приложениясы жакшы иштелип чыкканда. Ал эми дүрбөлөң салып жаткан Яндекс таксинин шарттары мурункудай эле жана колдонууга ыңгайлуу дейт такси айдоочу. Анткени алдын ала канча сом болорун жана өзүңө жаккан унаа класстарын тандап алууга болот. Тарифтин жогорулашы болсо, аба ырайы бузулганда, көп суроо талап түшкөндө же кардарлар үчүн муктаж учурда кескин өсүп кетет. Ар бир жеткирүүнүн акчасынын 15% Яндекс өз алса, дагы 3-4% ортодогу өнөктөштөр алат. Анан калганы айдоочуда калат. Элге баягы точка А'дан точка Б'ге бара турган жеринин басын үйдө отуруп эле билип алышат да. То есть если чөнтөккө ылайык боло турган болсо, мисалы БА, ошондо чакырышат. А если чөнтөккө ылайык болбосо, анда чакырбай деле коет. Бирок ошол БА, баягы көргөн басы, например, хоть шаарды айланып бара турган болсо деле ошол БА өзгөрүлбөйт да. Анан бизнес 260 сом, минивен 268 сом. Мисалы, кардар, например, клиент дейли, ушуну өзү көрүп, өзү макул болуп, мисалы, каласа экономду чакырат, каласа, мисалы, попутчигин чакырат, каласа шаттлын чакырып атат да, өзүнө ылайыктап, каласа комфорт, каласа бизнести чакырып, сумма берди көрүнүп турат, ушул сумма өзгөрүлбөйт да, ушу менен жетип алат. Кызматкерлер шарттары ошол бойдон экенин айтса, бир тарабынан эл нааразычылыгын билдирет. Жада калса кымбаттыгынан такси колдонбой калганын угууга болот. Кошелек өзгө кыйын болчу эмес да. Зарылганда, зарыкканда, шашканда такси чакыра коюп, такси менен жете калчусуң. 100 сом, 120 сом, 150 сом кыйналбайт элек. Эми азыр мисалы үчүн такси менен барыш үчүн Яндекстин көрөсүң, ушул маршруттун канча сом болот экен. 250, 280, 300дөн кем болбойт да. Анан ал уже кошелекке оор болуп калат. Андан көрө маршрутка менен кетип калайын деп маршрутка түшүп кетебиз. С работы до дома у меня где-то 120 сом выходило, то сейчас именно Яндекс такси, то особенно в пик, в самые пробки, у меня 300 сомов уходит, то есть в 2,5 раза дороже, да.
Тарифтер жай башынан берилип өзгөргөн жок. Июнь айында бензиндин басына тууралып жана унаанын тетиктерин жасоого ылайыкталып калган айдоочуга да жеткидей тартипте бекитилген. Мунун негизинде айдоочуларга да жакшы пайда түшө баштады. Аларга саатына 175 сомдон 192 сомго чейин кошулду. Бул албетте сервистик комиссияны алгандан кийин. Ал эми тарифтин көтөрүлүшү ошол учурдагы убакыттан көз каранды. Мисалы ошол учурда унаа жок болуп калышы мүмкүн. Же жол тыгыны кээде аба ырайы да таасирин тийгизет. Анда такси чакыргандар көп болуп, линияда айдоочулар аз болсо убактылуу кымбаттайт. Бул кимдики зарыл болуп, ошол суммага макул мен дегендерди айырмалоого жардам берет. Такси кызматынын ар кандай тарифтик пландары бар. Мисалы, Yandex Go расмий маалымат боюнча тынч учурда бул кызматтын унаасына түшүү 39 сом, 1 километрге 7 сомго жетпеген акча кошулуп турат. Ал эми ата мекендик жорго компаниясынын унаасына отургандан тартып 99 сом, 1 километрге 12 сомдон кошулат. Кыргызстандагы SMS таксинин да кардардын отурушу 99 сомдон башталып, ар бир чакырымга 12 сомдон кошулат. Эске салсак, аба ырайы көп суроо талап түшкөндө, жол тыгыны пайда болгондо кардарлардын суроо талаптары күчөгөн маалда тарифтик план кескин өсүп кетет. Башка өлкөлөрдөн келген компанияларды колдонбой, өлкө үчүн иштей турган таксопарк ачуу керек деген демилгелер сунушталууда. Анткени ошол эле Yandex ар бир кардарды тейлөөдөгү сумманын 15% гана алганда, бир жылда Кыргызстандан Yandex'ке 2 миллиард сомдон ашык пайда түшөт. Ошол каражат өлкөнүн ичинде калса пайдалуу болмок дешет демилге көтөргөндөр. Асылбек Байелиев, Жашылык Исаков, Эльдар Анарбеков, РТР, Бишкек.